Туугандар, ассалому алейкум, амансыздарбы? Биздин Байкези каналынын көрүүчүлөрү, бүгүн число 8-март 2026-жыл, Ноокат Арал мал базарында. Буюрса, эртең мененки саат 8ден 50 мүнөттөй өттү. Бизге бирден лайктан басыңыздар, бизге катталып, жакшы жакшы ой пикир калтырып, достор менен бөлүшүп дегендей. Буюрса, сиздерге ар дайым ушундай пайдалуу, кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Бул видеобузда саануулар, кысыр, бооздар болот. Буюрса, колдон келишинче тартып чыгарабыз. Бизге катталып коюңуздар, ушундай ар дайым кызыктуу видеолорду чыгарып турабыз. Туугандар, буюрса, 71 000 катталуучу болдук. Жакын убакытта, албетте, сиздердин жардамыңыздар менен 100 000 катталуучу болойлу. Кудай насип кылып, күмүш кнопканы чогуу алайлы, иншалла. Аракет кылып, бизге катталып койсоңуздар, буюрса, 100 000 катталуучу болгондо күмүш кнопка берилет. Күн суук, мынакей, лайктардан басып коюңуздар. Бугаларды, койлорду, жылкыларды баардыгын тартып чыгарабыз. Мына болуп канча болуп атат? 75, 73. 70. 70пи? Кысырбы же канча? Кысыр болсо. 70 болуп атат дейт, мына кысыр дейт го. Сабан канча экен, ака? Soğan 115 dedim. Торпок ургач, эркек ургач. Бул канчанчы баласы? Birincisi. Биринчи торпок. А кайра уй бооз дейин десең, мына кичине экен. А болду. Сүтү канча бар экен? 4 litre. Саар кеч төрт сүтү бар дейт. Эмчектери көрүнбөй калды го, желиндери. 8, 6 litre dedim. Канча базар, канча баа берди, соода болду, ака? 100 bin verişti. 100 000 соода болду. А жакшы, соодаңыз берсин, ака. Мына экөөчү боозбу булар? Bunlar bu. Бул канчадан экен, ака? Var, buna 125 bin. 125 кеми бар, 100 000. Канча базар, канчадан баа кылды, ака? Onanı 78 lira ödedi. Мынаны 78, мынанычы, ака? Onu 110'a koyasın mı desin koyalım. 110го коюп бер дейт. Соодаңыз берсин, ака. Торпок ургач, эркек ургачы. Уйдун жашы кандай экен, ака? Бир баскан. Бир баскан, бешинчи же алтынчы баласы. А кайра уй кысыр, а же бооз. Канча пул, ака? 165. 165 000 соода болду. Канча берди базар? Соода, базар баа берилди элек. А сүтү жок, а же барбы? 1-2 литр сүтү бар. А кысыр, боозу күмөн экен. Бирок торпогу дагы, энеси дагы өтө арык го. Соодаңыз берсин, ака. Жакшы. Боозбу, ака? Пул канча экен, ака? 150. 150 000. Канча берди базар, баа бердиби? 130. Бул жашы кандай, ака, уйдун? Төртүнчү. Төртүнчүсүн тубабы? Төртүнчүсүн тубат экен. 130 000 соода болуптур, бербептир. 75 000. Мынаны багыттабы? А мынаяктагыныбы? Боз. 75 дедиби? 75 000 баа болуп атат. Бооз экен, бирок уй кичине, торпок. Мына уйунеке 75 000 баа болуп атат. Торпок ургач, эркек, эркек. Уйдун жашы кандай экен? Жаңы ачма, биринчи баласы экен. Сүтү канча бар, ака? Сүтүн билбейм дейт. 10 күндө 46 литр сүтү бар дейт. Пулу канча, ака? 150 dedim. 150 000. Базар канча баа кылды, ака? Соода болдубу? 122 verdi. 122 миңге берип эдиңиз. А соодаңыз берсин, ака. Жакшы, ийгилик. Торпок ургач, эркек ургач. Уйдун жашы кандай? Мына канчанчы баласы? Үчүнчү. Үчүнчү торпогу. Сүтү канча бар, сүтү? 7 литр. Жети саар кеч. А молодец. Базар канча баа, соода болдубу? 125. 125 миңге берип эдиң. А жакшы, 125 миңге берип эди. Турпак ургач, эркек? Эркек. Эркек. Жаш кандай экен уйдун, ака? Жаш, тишин баса элек экен. Тишин баса элек. Ха. Сүтү канча бар, ака? Сүтүн билбейм экен, мен саабадым экен. Сүтүн билбейсиңиз, а? Билбейм, эч мен сүт тууралуу билбейм экен. Канча пулу? А? Пулу канча? 135 деп атам. 135 000. Э. Базар канча баа кылды? Базар 125 берип атат. 125 000. Соодаңыз берсин, ака. 125 000 баа бериптир. Торпок ургач, эркек, ака? Эркек. Эркек. Уйдун жашы кандай экен? Унаачы. Унаачы. Биринчи баласыбы? Биринчи бала. Сүтү канча бар, ака? 3 литр. 3 литр сүтү бар. Канча базар канча баа берди? 130. 130 миңге берип бериптир. 3 литр сүтү бар дейт. Биринчи торпок экен мынау. Бирок чындыгында, бирок сыну жакшы экен. Да, энчи бапка ылайык экен да. Торпок ургач, эркек? Эркек. Эркек. Уйдун жашы кандай экен, ака? Биринчи баласы. Биринчи торпогу. Сүтү канча бар? Сүтүн билбейсиз, а? Базар канча баа берди, соода болдубу? А? Базар канча баа кылды? 110. 100? 10. 110. 110 000 баа бериптир. Арзан кымбаттыгын комментарийге жазыңыздарчы. Боз кысыр. А, боз. Мына боз. Бу туайын деп койгон. Туайын деп койгон. Бул канча экен, ака, пулу? Сүтү 350 000 кем бар. Шибис 350 000 кеми бар. Жаңкарын туалек боз. Жаш кандай бунун? Мунажын. Жаңашма. Да, жаңашмабы бул? Мына ака? Бу 180 дедим. Ай күнү кеп койгон. 180. Тура керек. Бунун жашы кандай? Парносы экинчи бала, төрт тиш. Экинчи баласы, төрт тиш дейт. Мына таза. Телефон номерин жазып. Азыр, азыр. Ооба. Мына 350 000 дейт. Биринчи баласын туат дейт. Мына. Чындыгында чоң экен мына. Телефон номерин жазып. Болду, токтоп туруң, айта бериң. 503 менен. 503 менен. 271 982 сомго чала бериңиз, акелер. Болду. Бу шивит. Болду. Ала сомун ака. Шивит 350 000 деп атам. Базар баа бердиби бүгүн? Базар берди. Канча берди, ака? 265 000. 265 000 берди, а? Бул таза жаңашма дейт бул. Жаш, базарыңыз берсин, ака. Турпак ургач, эркек. Ургач. Жаш кандай экен уйдун? Экинчи баласы. Сүтү канча бар? 4 саркеч. Канча пулу? 235 000 кеми бар. 135. Ha, 135. Канча берди базар? Канча, телефон айтар, канча берди? 110 берди. 110 000 базар баа берди, а? 110 000 соода болуптур, жакшы. Соодаңы берсин, а? 110 000 берди. Шеп, канча баа болду? 114. Турпак ургач, эркек? Эркек. Жаш кандай уйдун? Жаш. 114 000 баа болуптур. Сүтү канча бар экен? Сааркеч. 6 литр. 6. 6, жакшы. Соодаңыздар берсин, ака. 114 000. Жетип калдыбы же алысыраак жүрөбү дагы? Дагы барбы? Турпак ургачы, эркек. Ургачы. Жаш кандай экен уйдун? 6 тиш. 6 тиш. Сүтү канча бар? Ha. 8 литр бар. 8 саар кеч. 6 таза берсе дагы болот. Канча пулу? 155 кем. 155. Базар канча баа берди? 142. 142 миң баа бериптир. Аккаунтуңуз кандай? YouTube каналы Байкежи деп жазсаң чыгат. Мал kimden болду экен, а? Алар. Мынау. Мына билбедиңизби? Мына кимден экен, а? Сизден бекен, шеф, булар? Турпоктары ургач, эркек. Ургач. Ургач. Экөө тең ургачы. Мына менен эмес, меникин аркы эле. А, мына сиздики, э, турпогу ургачы. Уйдун жашы кандай экен, ака? Үйдүн жашы бир баскан. Бир баскан. Алтынчы же бешинчи баласы, а? Ооба. Пул канча, ака, бул? 250 кем бар. 250 000 кеми бар. Сүтү канча бар, ака? Машалла. 15 ала берсин. 15ке сабар кеч, а? 15 литр экен. Базар канча багылды экен? Соода болдубу? Базар 188 87. 188 87 баа бериптир. Бир тишин басыптыр, же алтынчы баласы болуп калат. 15 литр сүттү чыгат дейт сабар кеч. Аке, малым мен кармап турам. Соодаңыз берсин, ака. Мынаны билбедиңизби? Мынау кимден болду экен, а? Нерде өтө бир күчтүү баа болуп атабы? Эмне болуп атат? Баа болуп атабы, акалар? Мына баа болуп атабы ошондо? Ушул баа болуп атабы билбедиң? Канча? 175. 175 баа болуп атат. Торпок ургач эркек, ака? Эркек. Уйдун жашы кандай экен? Төртүнчү торпогу. Төртүнчү торпогу. Сүтү канча бар дейт? 15. 15 сабар кеч, а? 75ке алыптыр. Аз канча баа болуп атат экен ушул? 177 кылышты азыр. 177 миң баа болуп атат, берип атат. Шеп, канча баа болуп атат, акалар? 277. Торпогу мына болбу? Эркек. Ичиде ангус 4 айлык болду. Кайра бооз дейт. 7 литр сүтү бар. 7 литр сүтү бар. Мамилада бар. Аз канча баа болуп атат дедиңиз? Аз канча баа болуп атат дедиңиз? 207 берип. 207 миң баа болуп атат экен. Сүтү аз барбы, жокпу? 7 литр. Айтсаң, канча сүтү бар экен? Торпогу эркек экен мынау. Өзүнөн тарт. Болду, болду. Жакшы. Соодаңыздар берсин, акалар. Торпок ургач, эркек экен. Ургач. Ургач. Жашы кандай экен уйдун? А, бул мынаныкыбы? Экинчи баласы. Экинчи торпогу. Бунун сүтү канча бар экен мынаныкы? Эми кирди. Сүткө эм кирип атат, а? Мынау боозбу? Бул канча экен бул? 172 дейсизби? Канча бердиби? 172 берди мынага бооз. Мынага канча баа берди, ого? 180 миң баа берди. 180 миң. Бул бак голос салып берет да телефон өзү. Жакшы, соодаңын берсин, ака. Торпок ургач, эркек. Ака, эркек, ака. Торпок эркек, а? Жашы кандай экен уйдун? Болду, болду, азыракса, э. Машалла баары. Машалла, азыракса. Канча пул, э, бул? 190 эле. 190. Торпок эркек, канчанчы баласы бул? Төртүнчү же үчүнчү баласы, ака. Бир баскандай болуп турат бирок, а? Баскан эмес, ака. Баскан эмеспи? Кылыч, ака. Кана? Жаш. Болду, болду. Уй ошого окшоп көрүнүп экен, а? Канча берди базар? Базар, ака, берип атат. Канча, телефонго айта бер бул. Билбейм, ака, ар кыл берип атат. 150ден өттүбү? Ака, ар кыл кылып атат. А? Соодаңын берсин, а? 190 миң дейт. Тиш, кылыч. Yo'q, 76. Men nima dedim? Торпок ургач экен, а? 76 bersin dedim. Endi Alisher aytdiki, 78 bersin dedi. 178bi? 178bi? 178. Alisher 178. Уй сүтү канча бар экен? Төртүнчү бала. Desam menga Төртүнчү торпогу. 180 ga bo'ladimi deb. Сүтү канча бар, сүтү? Сүтү Menga o'cha. Hali men buni sog'ib maza qilib ichganim yo'qda. Bir 15 litr 2 kunda sog'dim. Төртүнчү торпогудай торпок ургач экен, мындай жакшы сабап эмесин көрүлө экен. Азыр 178 миң баа болуп атат. Кайсы канал, ака? Байкежи деген. Bo'ldi. Ayting baraka. Hozir bu o'chashganiga nima qilmay, ayting barakani. Usanmisan deng. Машалла, өтө чоң уй го бул. Боозбу? Пул канча экен, ака? 500? Өзү элеби? Же мынаны кошуп бересизби? 500 дейт го. Сүтү барбы азыр, ака? Жакын болот экен онда, а? Жаш кандай бунун, ака, уйдун? Үчүнчүсү. А? Үчүнчүсү. Үчүнчүсүн тубат, а? Азыр канча баа бердиңиз, ака, сиз? 300 000 өзүнөн, а? Бул канча, ака? Бул 150. 150. Улан бооз. Бунун жашы кандай экен, ака? Бирде туккан. Бирде тууган. Бул порода эмне деген, ака, бул? Америка экен. Американка. Сүттү канча берет? Билбейсизби? 300 000 баа кылтат өзүн, э? Шок сен, э? 500 000 дейт өзү негизи. 500 миңдик саан и бооз уй. 300 000 баа кылтат, бербей атат. Жакын бооз экен. Мына бабылда канча болот экен? 39 100. 139 000. Торпогу кургач экен, а? Жаш кандай экен? Бешинчи баласы экен. Бешинчи баласы. Сүтү канча бар? Бир селек сүтү бар. Бир селек. Жети сегиз. Торпоктон 8 бар. Бизге 6 бар. Торпогунан сүт бар. Беш дадыл берсе ама? Бизге 5 болсо. Оо. Жакшы. Соодаңыздар берсин, акалар. Торпок ургач эркек. Эркек. Жаш кандай экен уйдун? Солуң жакшы. Сүтүн билбейсиз, а? Сүтү канча бар? Сүтүнөн билбейм дейт. Канча базар баа берди, ака? Базар баа берилек, а? Соодаңыз берсин. Мына бул инелерин алып келип турган саган уйларды. Азыр мынаны бүтүрүп коелу, анан кийин. Экинчи баласы, ака. Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы, ака, өзүң. Иштериң жакшы, мындай. Ден соолук сурайбыз, артында экинчи баласы берейик. Торпок ургач эркек. Торпогу эркек. Эркек мынаныкы, а? Кече түнү асырда келди Бишкектен. Кече кеч келди. Канча күндө экен торпок? Торпогу 9 күндүк болду. 9 күндүк. Уйдун жашы? Эркек. Канча дерсиң? 100 200 000 камы бар. Экинчи баласы дедиңби? Экинчи баласы 6 тиш. Сүтү канча бар экен? Сүтү 10 така жок. 10го жооп дейт. Буюрса. Ha. Малды любой жагынан оттуназ. Жел жумшактыгы. Болду, болду, болду. Азыраак сай. Болду, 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 болду. Болду, азыраак сай. Машалла. Канча берди базар? Базар 81 берип отур. 81, 181 миң. Содан берсин. Ha, мына канча экен? 170 аз эмес ками бар. Торпок ургач эркек. Ургач 10 литр сүтү бар. Уйдун жашы кандай? Эките тууган 6. Экинчи баласы. Сүтү канча бар дейсиң? 10го жооп. Саар кеч, а? Ооба. 8ге унабайсың. Жок. 10 та. 8ге унай бергин. Канча берди базар? Баа бердиби? Базар 2 кем 60 миң берди. 158 миң. Ооба. Ha, жакшы. Номерди жазып коюң, ака. Если кызыккандар болсо. Айта бер. 226 менен. Аха. 00 94 96. Болду. Мына экөө бир эле номер, а. Туугандар, мына ушинтип, буюрса, биз видеобузду жыйынтыктайбыз. Лайктардан басып, катталып коюңуздар, анча мынча кемчилик болсо, туура түшүнөсүздөр деген жакшы ойдобуз. Алла ыраазы болсун баардыгыңыздардан.